Bu kalite ataydı 70 bindeydi. Ушул кунан 65 миң сомго сатылды. Ушул Бул биенин баасы канча ака? Баасын 70 деп атабыз. 70 миң. Жашы кандай дедиңиз эле? Жаңы ачма. Жаңы ачма бие. Канчага сурашты? 1000 кечпе. 1000 кечпе экен. Базар канчага көтөрдү? Базар 60га көтөрдү. 60га. Бербей атасыз. Канча болсо бере бересиз мисалы? 65 үстү болсо бере бересиз. 65тен үстү болсо бере берет экен. Кунан бие ушул. 8 жыл. Канча ака баасы? 75. 75 миң. Ошондо жашы жылга эсептегенде канча болот? 2 жаш. 2 жаш а? Аркасынан Шултай 32 миң сомго сатылды. Ушул 69 миңге сатылып тур. Жашы кандай дедиңиз эле? 3 жашы. 3 жашы ят. 69 миң сом. Досум тайдын баасын канча деп атасың? 25 миң. Бутер таяк жок булар. Ушул тайды 40 миң сом дейт. Аксакал. Ушул кара тайды 30 миң кеми бар дейт. Канча айлык ала? Мына. Апрелде туулган. Апрелде туулган. Ушул тайды 23 миң сомго алыптыр. Эркек тай. Ушул калта тайдын породасы кандай эле? Абакан. Абакан деген калта тай. Жашы канча жаш болуп калат ошондо? Полторашка. Полторашка калта тай породасы абакан. Кайсы канал э? Пулу 200 миң дейт. Экөөнүн жашы бою бирдейби? Аркы ичкери экен. Экөө 100 миңденби? 200 миң. 100 миңден 200 миң. Так, 200. Ай. Не себептен мындай кымбат? Се породасы жакшы болгон үчүнбү? Башка калта тайлар мындай эмес а бийиктиги. Канча? 200 миң. Базар канчага чыгарды таксыр? 300 миң. Базар экөөнү 300 миңге сураптыр элдер. Аштырмы? Жоошкана? Миңгичпи? Аркасынан тартабыз. Ушул Абакан деген породадагы калта тай полторашка.